Алла ыраазы болсун. Бисмилля. Эне, жашыңыз канчада? 64. 64кө чыктыңызбы? Ооба. Кимдер менен жашайсыз? Неберелерим менен жашаймын. Канча небереңиз бар? Бешөө. Бешөө небереңиз, а? Бешөө. Түшүнүктүү. Эми жанагы балаңыз менен келиниңиз эми кичине пейилдери келишпей, жашашпай калыптыр да. Ооба. Балаңыз да иштебейт, э? Иштебейт. Балаңыз анча мынча ичип турат экен да. Ичип турат. Ичет, иштеген анча деле иштебейт экен да. Анча иштебейт. Анча алып келбейт. Анан алып келсе 2000, 3000. Кичинекей носки, паски, патке. Түшүнүктүү. Пенсия канча аласыз? 3,5 миң алам. 3,5 миң аласыз, э? Балдарыңыз мектепте окуйт. Окуйт. Ооба. Азыр неме, пенсияңызды ала элексиз да? Жок, ала элекмин. Азыр 10унан кийин. 10унан кийин алам. Азыр картадан текшерсеңиз, жок экен. Ооба. Түшүнүктүү. Азыр неберелериңиз, азыр эмне, үйдө эмне продуктыларыңыз бар? Эми май-чай түгөндү, анан кичине кичинеден эле күрүч менен эле картошка бар болду. Эмне түгөндү үйүңүздө? Унубуз түгөндү. Май. Майыбыз түгөндү. Канча күн болду түгөнгөнүнө? 2 күн болду. 2 күн. 2 күндө эмне, тамак бышырбадыңызбы? Бышырып атып, анан кордо кылып туруп, эме менен бышырып, эме алып келдим. Айран алып келип туруп, эме кылып бердим. Түшүнүктүү. Магазинденби? Ооба. Түшүнүктүү. Карызга алдыңыз магазинден? Жок, ошо аны пулга алып келдим, 30 сомго. Магазинден карыздар, карызга да батып турасызбы анча мынча? Жок, батам, анан кийин эме кылганда берем. Түшүнүктүү. Азыр сизди каарлашкан мындай уулуңуз же күйөөңүз жок экен да? Жок. Небере бою ошо беш неберени багат экенсиз да, сиздин мойнуңузда экен, э? Ооба. Балаңыз эми ынсап берсин балаңызга. Балаңыз дагы мындай ойдогудай иштебейт экен, э? Ооба. Түшүнүктүү. Сиз жашаган жерде ушундай муктаж энелерибиз, карындаштарыбыз болсо керек, э? Эми болсо, нарактарда болсо, анан көп мен чыкпайм да үйдөн. Үйдөн чыкпайсыз, э? Үйдөн чыкпайм. Неберелериңиздин кийим кечелерин кантип атасыз? Анан эртең бирден баарын общий албайм, бирден бирден эме кылып алам калып. Эме чыкканда бирине, бирөөсү түгөнгөндө, жыртылганда алам, бирөөсүн алам. Общий ала албайм. Неберелериңиз жакшы эле чоңоюп атабы, оорубай эле? Жок, түзүк эле экен. Майли, эски адамдар муктаж болуп атса дагы, жакшы, кудайга шүгүр деп, ушу эски адамдар ошондой экен да, жакшы, жакшы, баары жакшы дей берет экен. Болду, эне, эч кызаат болбоңуз. Буюрса, сиз номерди алмашып, дайым байланышып турабыз, э, неберелериңизге бизге келген жардамдардан бөлүшүп турабыз, эне, эч кызаат болбоңуз. Так, сиз канча жаштасыз? 33. 33 жашта, э? Канча балаңыз бар? Экөө? Эки балам бар. Дагы кимдер менен жашайсыз? Апам жашайт и эки укам бар, алар жаш. Жаш, э? Ошондо үйүңүздө апаңыз, сиз, анан төрт жаш бала жашайт, э? Общий алтообуз. Бир ай, айына кандай доходдор бар силерде? Бизде азыр эч кандай доход жок. Только апаңыздын пенсиясы? Апамдын пенсиясы. Канча сом? Ал дагы эң аз 2000. 2000 алат, э? Анан кантип жеткирип атасыздар анан продуктуга? Продуктка жетиши кыйын болуп калат, кийин карыздар калабыз, кийинки айга да дагы ошентип карыз менен кетип чыгыша албайбыз, жетишпейт. Жетишпейт, э? Иштейин десеңиз, балдарыңыз жаш. Иштейин десем, балам жаш. Балаңыз жаш, э? Түшүнүктүү. Так, свет пет кантип жеткирип атасыңар анан? Карыздан карызга болуп кетип атабы? Светтер, ооба, төлөнө элек. Же анча мынча бир жерден шабашка кылып турасыңарбы, жанагындай үй Жок, тазалап? Шабашка кылган менин балам жаш, жакында ооруп, тамактын эмесинен жеткизе албастан больницада жатып чыктык ооруп. Жолдошуңуз жок, ажырашып кеткенсиз, э? Карылашпайт, э? Жок, ажырашып кеткен, ооба. Продукт түгөнгөндө кандай кыласыз, түгөнүп калганда? Кээде анда мындан кылып, кошуналардан ун эме сурап, Кошуналардан? базарга алып чыгып, пирожки сатып, андан 50 сом же 100 сом ашып. Кээде пирожки бышырып чыгасыз, э? Ооба. Продукт түгөнүп калганда кошунаңыздан май сурайсыз же болбосо бир нерсе сурайсыз, э? Ооба. 90-жылкыдай заман экен, э? Биз ушу 90-жылы ошондой бизде эле болгон да, туз сурап бир кошунаданчы. Түшүнүктүү. Так, үй өзүңүздүкү, э? Үй өзүңүздүн үйүңөр, э? Өзүбүздүкү, жакында эле муну тамырдап эме кылганбыз. Түшүнүктүү. Кээде продукты болбой калган күндөр болобу? Ооба, болот. Канча күнгө чейин болот? Сыңдырымды, например, мурунку жылдагыдай болуп бөлүштүрүп жеп ичип эме кылабыз да. Кээде мындай бир нече күн продукты болбой калган күндөр болот экен, э? Ооба, болот. Мисалы үчүн, азыркы күндө, мына орозо айында кандай болуп атат үйүндө продукты, үйүңүздө? Бизде. Нан менен эле чай ичип эле жатабыз. Нан менен чай, э? А эмне, күндө тамак бышпайбы үйүңүздө? Күндө тамак, если акчаң болбосо, каякта? Ошондо. Же иштей албайсың. Тамак канча күндө бир бышырасыңар үйдө, мындай эле майга тамак куруп, канча күндө бир бышырасыңар? Эми болгондо болуп калат. Кошуналардан деле сурай берсең, күлтү жаман көрүнүп калат экен. Бирөө жарым кокус той пой болуп, конокко чакырып калса, сүйүнөт экенсиздер да, бала чакам кичине шириндик бириндик жеп калат, э? Жок, андан уялабыз барганда. Барып уяласыздар, э? Барганда. Мына муктаждарчы, көбүнчөчү ушу, мисалы, муктаждыгын айтыштан уялышат экен да, биз байкадык. Көбүнчө мындай аз кам үй бүлөлөр. Азыркы элдер, кээ биркилер жакшы көрөт, кээ биркилер жаман көрөт. И дагы ушу келдиби деген сөздү уже эмнелериңе такалып калат экен да. Түшүнүктүү. Алыстан эле көзүң карашыңан не то болуп калат экенсиң. Түшүнүктүү, бул ыңгайсыз болот экен да, э? Ыңгайсыз болуп калат. Болду. Бул видеону чыгарыш максат ошол бизде мына кыргыз жеринде аз камсыз үй бүлөлөр өтө көп экенин билдирүү, алардын жашоосун кичине чагылдыруу эле болду ошол. Алла ыраазы болсун. Мынакей, кечээ күнү бир таксыр зекетинин бир бөлүгүн берди эле бияк энебизге. Энебиздин колунда эки тоголок жетим баласы бар. Кызы тирүү мезгилинде биз аны тааныйт элек. Күйөө баласы өтүп кеткен, кызы да тирүү эле, ооруп атып, ооруп, боору ооруп дагы ушу балдарын бакчу эле. Кийин кызы да өтүп кетти, эки жетим баласы азыр тоголок жетим, азыр ушул кемпир энебиздин колунда Жалал Абадта турат, ЖПРМдо. Дайым ушу зекет, садакалар болсо берип турабыз. Бүгүнкү күндө үй шарты да бир аз начарыраак, үйүн да бир видео кылып, ремонтко муктаж үйчү. Азыр ЗАГС жеринде жашайт, чоң үй бүтпөй калган да. Мынакей, эне, сизге ушу зекет берүүдү. Ушул балага дуа кылып койсоңуз болот, бата кылып койсоңуз болот. Кудай ушу баланын өмүрүн берсин, эч жамандык көрбөсүн, өмүрү узун болсун. Бейде кайгыдан, кулай дооматтардан, бейажал өлүмдөрдөн сактасын, жатты коптулардан сактасын, ашуусу бийик жоодон сактасын, асылып келген жоодон сактасын, алаалап күйгөн оттон сактасын. Амин, амин. Суудан сактасын. Амин, амин. Эч жери оорубасын, Амин. өмүрү узун болсун. Амин. Кудайым бизге берсе ушинтип, ошол балага Амин. Кудай берсин. Амин, амин. Эч жамандык көрбөсүн. Амин, Аллах акбар. Эне, айтсаңыз, азыр эки небереңиз жаштары канчада? Бири экинчиде окуйт, бири 5ке толуп, 6да кетип атат. 6 жашка, э? Ооба. Кантип атышат, мындай ата энеси жоктугун мындай сезип атышабы, анча мынча өксүйбү? Сезишет, мен атам каякта деп сурайт баласы. Сурашат, э? Мындай анча мынча эстеп неме кылышат экен да, кайгырышат экен да. Анан неме, кийим кече, продуктылар кандай болуп атат, мындай анча мынча жетпей калган күндөр болуп атабы? Жетип эле атат эми, Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр. Кудай берип атат, силерге окшогондор жардам кылып атат. Майли эже. Жакшы эле. Сизге, эне, Кудайым күч кубат берсин, ошо эки неберени багып атасыз. Күч кубат берсин сизге дагы, э? Мейли, болуптур. Болду, неме, болду. Эне, сиздикин көтөрүшүп алайынбы? Ал чогуу ичип кетеди. Мейли. Майли, рахмат. Майли, болуптур. Майли, болсун, рахмат. Эне, салып берейин. Бисмилля. Бүгүн бизде мынау складта ушундай продукт таркатып атсак, бияктан бир орус карындашыбыз да кирип калды өзүдөчү, ушу жардам болуп атабы депчи. Бир жыл мурунда кирген элем, ушу силерге бир жазылган элем депчи, бир кирип, эртең менен өтсөм жабык экен депчи. Как его звать? Тома. Тома, а дочь? Надя. Надя, да? Сколько вам лет? 34. 34, да? У вас всего сколько детей? Двое. Двое. Ваш муж? Умер. Сколько лет назад? В 2012. В 2012 году ваш муж умер, да? Вы, получается, вдова, да? Свекровка нас из дома выгнала. А, свекровка и выгнала, и поэтому вы сейчас вот так в таком положении, да? Учимся, да. Вы сейчас живете в городе Джалал-Абад, да? Какие у вас жизненные условия там? У вас вот квартира, где вы живете, хорошие условия там? Ну, там дом старенький. Барачного типа, да? Да. Ну, короче, там не отвечает требованиям, да? А чем вы зарабатываете на жизнь? Ну, баклажки, железо собираем. Баклажки, железо собираете, да? А, баклажки. Когда работа есть, когда нет. А какие виды работ, например? Ну, где-то Покраска, что-то побелка, что ли? убрать. Нет, Убрать, да? Я это не берусь. А, не берете, Где-то да? что-то убрать, Подмести там что-то, да? помочь какой-нибудь бабушке, где-то Бабушка, что-то а. сходить. А вот баклажки в неделю раз сдаете, да? Да, вот. И на сколько денег собираете баклажек? 100, 150, 120. Это- где-то так. Это баклашек собираете в неделю на 200 сом, на 150 сом, да? Да. А еще железо, да, собираете, да? Да. И ходим еще в милосердие. Пищу, Милосердие, да? Пищу получаем. Пищу, да? А, понятно. А железо на сколько вот получается в месяц железо собирать? На сколько денег? В том месяце на 100 сом где-то сдали. А, сдали железо, да? Это так мало, да? Итак, и кроме того, вы сами пенсию получаете, да? Да. 1500. 1500, да? А квартплата у вас? Две. 2000, да? Так, получается, у вас стабильный доход 1500, и кроме этого, из баклажек и там железа там тоже до 1000 не доходит, да? Да. Понятно. А вторая дочь у вас где сейчас? В интернате. В интернате, да? Где? В Джалал-Абаде? Психоневрологический. Психоневрологическом, да? Их у вас принудительно забрали, да? Да, соцзащита заставила заявление писать. Заставила, и да? ее забрали. Сколько месяцев или год назад забрали? В феврале, 3 февраля этого года. А, в этом году, да? Да. А вы за дочь пенсию получали, да? Да, получала, и они все забрали. И вместе с Сказали, пенсией забрали, да? А какую пенсию положена пенсия вашей дочери? 8. Она инвалид по первой группе, получается, да? Да, умственно. Так, значит, получается, государство забрало вашу дочь, так как у вас жизненные условия не отвечают требованиям, да? Да. Так как вы плохо живете, да? И вместе с этими деньги тоже забрали, да? Понятно. А если у вас, например, жизненные условия, там, например, кто-то, например, вам снимет квартиру, там, и вы можете дочь забрать на законных основаниях, да? А, И кроме этого, у вас будет получиться, у вас еще доход увеличится на 8 тысяч сомов, да? Да. И вы, если, например, и, возможно, вы баклажки тоже можете не собирать, да? Да. Или придется все-таки? Нет. А что вы еще умеете там делать? Или интересуетесь чем? У вас, может, планируете чем-то заняться, бизнесом каким-то? Может быть, что-то варить, там, готовить или что-то шить? Но готовить я не очень, шить тоже не люблю. А, например, если кто-то, там, например, согласится вам дать, например, наоборот, средства какие-то, какую-то сумму, вы можете чем-то заняться? А, что-то продавать? Может, магазинчик открыть или что-то такое, или что-нибудь другое можете там, носки Можно, продавать? Только спиртное нет. А, только В церкви нас не могут принять. А, понятно. Ну, это хорошо, что Без спирт спиртного, без сигарет. А. Спички можно, но не сигарет. А, понятно. Что-то такое. А, Надя, сколько тебе лет? 9. 9 лет? Надя, ты в школу ходишь, да? А, Надя. А, неме, урматтуу мусулмандар, могу бир нерсени байкадым: булар өтө мындай жылмайып, мындай жакшы тамашалашат экен. Мындай муктаж, кыйналып туруп, ошол эле мезгилде мындай жизнерадостный үй бүлөнү биринчи жолу көрүп атам да. Мына кызы деле өтө мындай жылмайып турат экен тамашалашып. Че, стесняешься, Надя, да? Я твое лицо перекрою. Боюсь за велосипед. Я тебе А они украдут. А, велосипед, что ли? А, велосипед, экөө велосипедчен жүрөт экен, айтмакчы. Кыз экөө велосипедчен жүрөт экен. Атасы, апасы каралашпайт экен. Экөө ушу эки кызы бар экен, бир кызын өкмөт тартып алыптыр. Бир кызы экөө жашашат экен шаарда. Все, как вас зовут, я забыл? Тома. Тома. Вот как видео я на свой канал загружу, и я надеюсь, что там, ну, знакомые, незнакомые там отозвутся, добрые люди. И мы постараемся вам найти квартиру и возвратить вашу дочь с интерната. А вашей дочери сейчас, вот Наде, которая сейчас рядом со мной, у нее с одеждой в школу там какие-то, может быть, есть что-нибудь ей купить? Одежда, рубашки, юбки, все есть. Все есть, да? А, Ну, тяжело, что ручки теряют и А, эти тетради портят. Тетради, А да? как раз У нас есть знакомые, которые продают ручки, продают канцтовары. И, возможно, они могут дать вам канцелярские товары какие-либо, школьные принадлежности. А вот еще какие в основном у вас постоянно, с чем проблемы возникают, например, с питанием, с продуктами или со светом, или как? Ну, иногда с питанием, иногда с деньгами. С деньгами, да? А вот с питанием у вас бывает, например, какие-то дни вы остаетесь без продуктов и без ужина, например? Ну, когда кушать нечего, мы щавель, знаете? Типа? Щавель? Нет, не знаю. Это овощ, что ли? Аткулак. Аткулак? А, аткулак. И что? Аткулак с картошкой можно пожарить. Тоже Пожарить, да? вкусно. Оно А- как капуста. Аткулак это вы на улице находите, да? Да. Возле нас растет в огороде. Это только зимой не растет, да? Да. А, понятно. А кулак с картошкой варите и кушаете, да? Ну, жарим, варим. Жарите, да? А бывает там, например, 2-3 дня там без продуктов остаетесь, там бывают такие моменты? Ну, бывает. Бывает, да? И без хлеба сидим, без ничего приходится заниматься. А зимой как ночевали там? Не холодно не было у вас? Печка есть. Печка есть, да? Дрова Сейчас у вас со есть, светом всё есть. долгов нету со светом? Нету, да? Все. Все, спасибо вам, что согласились на видео. Все, мы будем на связи с вами. Биринчи берилди. Зарплатасын. Майли, жашаңыз. Ваша дочь сейчас, она, муж умер, да, вашей дочери, да? Да. И получается, у вас она вдова, да? Да. И сироты, двое детей, да, у нее есть? Двое детей маленьких. А сколько лет вашим внучкам, сиротам? Старший 10 лет, маленькая 8 лет. 8 лет и 10 лет. Они сироты, да? Да, Отец сколько лет назад умер? Так, это он 10 лет уже. 10 лет, да? 10 лет, как его. А, понятно. Вот как мы свяжемся с вашей дочерью, ей тоже продукты что-нибудь дадим, ладно? Вы звоните нам на наш номер, ладно? Хорошо. Все, все, все.